Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 14 август 2025 жыл, туугандар. Мен сиздерге Юго Востоктон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Ремонту жакшы, кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Мына бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Туугандар, жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Локациясы баарыңыздарга жагат. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, туугандар. Мен турган жер, туугандар, бул Юго Восток. Сатылуучу жанагы квартирабыз төрт кабаттуу домдун акыркы подъездинде, биринчи кабатында. Мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. Адреси болсо Исанов 21, сериясы 103. Бул жак болсо Исанов көчөсү. Бул жакта болсо жанагы Россия деген заправка бар. Востокко киргенде оң жактачы. Азыр алып коюптур заправканы. Ошол заправканын тушунда мына ушул төрт кабаттуу домду көрө аласыздар. Серия 103, акыркы подъезд, биринчи кабат. Мына ушул квартира полусказной. Келүү жолун түшүндүргөнчү квартирага дагы келдим. Мен айткан подъездге кирип, сиздер биринчи кабатка чыгып, оң жакты карасаңыздар, мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эшикти ачып киресиздер. Шкаф жасалган атайын. Бул жак санузели, бул жак болсо кухнясы, мына жак болсо гостиный. Бул жака эшикти ачып кире турган болсоңуздар, бул жак спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп калат. Так, жакшы. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Отопление центральный, туугандар. Техпаспорту бар. Ремонту жакында эле болду дейт, ошо бир ай болуп калыптыр. Жакшы да, кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бересиздер. Ылдый тарабы ламинат, дубалдары обой, потолоктору натяжной, туугандар. Занавескалар илинген, айнектери пластик, радиаторлор орнотулган, стояктары жаңыланган. Кыскасы, капитальный жакшы ремонт болгон. Отопление центральный болот бул жерде. Планировкасы полусквозной, эки тараптан күн тийип турат да, мындай айткандачы. Эми жүрүңүздөр, экинчи комнатага өтөйлү. Бул жак спальный. Буюм тайымдардын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Келип көрүп кетесиздер, телефондо бүтө турган иш эмес. Бирок квартира действительно сонун экен. Азыр көпчүлүк эле мындай ремонту жакшы болсо, барып эле сразу эле жашасам деп эңсеп үй издешет, эске алыңыздар. Так, бул жак болсо мына радиаторлор орнотулган, стояктар жаңы. Ушул информациялар дагы негизинен керектүү. Анан бул жактан Исанов көчөсү көрүнүп турат, көрүп атасыздарбы? Айнектерди ачсаңыздар эле болду, Исанов көчөсү. Айтайын дегеним, после обеда күн тиет. Азыр көбү күн тиеби деп ошого дагы карашат. Мына эми жүрүңүздөр, бул жактан чыгайлы дагы, сиздерге санузел менен кухнясын көргөзөйүн, анан баасын айтам. Жүрүңүздөр. Так, бул жак ошо санузели. Мына полу, дубалы кафель, бүт баардыгы ошо капитальный ремонт болгон. Азыр кухняны көргөзүп коеюн, эже. Так, жүрүңүздөр, эми сиздерге кухняны көргөзүп, анан баасын айтайын. Мына стиралка иштеп атат, гарнитур могул жакта, газ бар, айнектери пластик, холодильник могул жакта. Негизи эми жакшы, кыла турган жерлери деле жок экен. Потолокторуна баа бериңиздер. Ушундай айнектерди ачсаңыздар, ошо домдун алды көрүнөт, двор тарапчы. Кыскасы, парковочный место боюнча маселе жаралбайт. Домдун алдына кааласаңыздар, жолдун боюна деле токтотуп коесуздар. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 55 000 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылып турат, өзү менен соодалашасыздар, түшүрүп берет. Айткан баасында эч ким сатпайт, билесиздер.